Европанын түндүк тараптагы чети. Жайындасы бул жерде күндүн өкүмү сүрөт. Бирок кыш узун жана караңгы. Түндүк уюл менен полярдык тегеректин ортосунда жаратылышта такыр башка өзгөрүү болуп жатат. А бирок өсүмдүктөр менен жаныбарлар караңгы айлар менен күтүүсүз катуу суукту тик туруп тосуп алса, акебирлери үчүн кыш жактырган, жакшы көргөн мезгили. Өлүм коркунучу менен муздагы сулуулук уюлдук түндөрдө бири-бири менен кол кармашып жүрөт. Түндүк тараптын четки жерлери. Полярдык түн. Александр Шейлер менен Анет Шойрихтердин тасмасы. Качан күндүзгү убакыт менен түнкү убакыт тең болуп калганда, күздүн мезгили келип калат. Европанын түндүк тарабынын четинде күн алыстан тийип турат. Ал эми дарактардын көлөкөсү узарып, күндүзгү убакыт барган сайын кыскаргандан кыскарып баратат. Бирок азырынча караңгылык толук уюлдук аймакты жаап калгычакты, табият жайдын узун күндөрүндө өзүнүн жемишин баарына берип жатат. Токойдогу жаныбарлар үчүн азык түлүк эң мол болгон учур. Аюунун ургачысы азыкты көп талап кылган учур. Анткени ал өзүнүн балдарын сүт менен камсыздашы керек. Мындан сырткары ал алдыда келе жаткан кышындасы ийинге кирип укташ үчүн керектүү болгон майларды топтоп семирүүсү зарыл. Ал дайыма бир нерсе жеш менен алек болуп, күн сайын салмагын 3 килого көбөйтүп баратат. Мамалактары да шыктануу менен энесин туурап жатышат. Өз алдынча тамак табууну үйрөнүп жүрүшөт. Алар энесинен алысташпайт, анткени жакында болсо коопсуз болушат. Аюуларга семирип алууга 2 жумадай эле убакыт калды. Андан соң алар ийинге кирип кышкы уйкуда болушат. Тыйын чычкан болсо алардан айырмаланып азык камдайт. Ал кышы бою уктабай сергек кыдырып жүрөт. Ошондуктан ал дайыма жеп турушу керек болот. Чер үрпөк тааны кушу да кышкы азыкты топтоп жүрөт. Бул куш кыш мезгилин түндүктө өткөргөн көп эмес канаттуулардын бирөөсү. Сентябрь айынын аягында күндүзгү убакыт кыскарып баштайт. Арктикада күз кыска болот. Буглар жай мезгилинде жайыттарда жакшы оттошту. Эми болсо күзгү молчулук маалы бугуларга кышка даярдык көрүп, семирип май топтоп алууларына жардам берет. Жакында аба ырайы өзгөрүп, суук болуп баштайт. Ошондо оттогонго эч нерсе калбай калгандыктан алар көчүүгө аргасыз болушат. А бирок азырынча бул жерде курсагын тойгозуп турууга мүмкүнчүлүктөр бар. Скандинавиянын көлдөрүндө да тамак аш мол учуру. Кыйкырчак акуулар үчүн керек болгондун баарысы бар. Жээктерден көптөгөн мөмөлөрдү тапса болот. Ал эми көлдө болсо, башка көп нерселерден сырткары алар жакшы көргөн балырлар да бар. Бирок качан суу тоңуп калган чакта аккуулар тамак аштан тосулуп калышат. Ошондуктан жакында бардык үй бүлөсү менен жылуу аймактарга көчүүгө туура келет. Арктиканын бардык канатуулары сыңары аккуулар да сууктан жана караңгылыктан качып кетишет. Ал эми кышкы суук аймакты аман калуунун чебер чыдамкайларына калтырышат. Октябрь айынын башында аба температурасы сууну тоңдурганга чейин төмөндөйт.
Uyulduk aymakta kış ötü ıldamdık menen erte gelet. Temperatura 0 градустан төмөндөгөндө жамгыр мөндүргө айланат. Агарган жерди баскан мөндүрлөр кыштын келаткандыгын кабарлашат. Жердин бетин барган сайын булуттар каптап келатат. Температура болсо андан да төмөндөп калды. Анан бир аздан соң кар жай баштайт. Тимиле бардык жашоо токтоп калгандай сезилет. Токойлор да тынчтанып калышты. Күрөң аюулар уйкуга киришти. Алар ийиндеринде дагы 7 ай болушат. Аюулар жүрөгүнүн согуусун басаңдатуу менен энергиясын үнөмдөшөт. Денесиндеги температурасы да төмөндөйт. Алар ички майларынын эсебинен гана жашайт. Булардын каардуу түндүк кышты өткөрүүнүн ыкмалары ушундай. Бирок суук мезгилде дайым эле караңгы же суук боло бербейт. Асман ачык болуп, күн алыстан жаркырап тийип турган чакта жердин бетиндеги карлар алмаз сыңары жалтырап турат. Уюлдук түндүктө жылы бою жашаган сайроочу куштар аз. Алардын арасында ачык түстүү, эркек жана ургачы кадимки таранчылар бар. А бул болсо тундуралык кичине таранчы чымчык. Алар чыдамкай, өздөрүнө зарыл болгон азыкты табууга жөндөмдү. Эң четки түндүктө октябрь айынын орто ченинде 4 жумадан бери караңгылык өкүм сүрүп калды. Бирок түштүгүрөөк тарапта дале күндүзгү убакыт абдан тез кыскарып барат. Эми мындан ары түндүк уюлдук тегеректе күн 8 саат гана көрүнүп калды. Күздүн алтынга тең күндөрү өтүп баратат. Мындан ары тез катуу өзгөрүүлөр мезгили келе жатат. Бул бугуларга да тиешелүү. Негизи бугулар саамдар элине тиешелүү болгону менен алар эркин өз алдынча жашайт. Алар суук жана караңгы жашоого эң жакшы ылайыкташкан. Атүгүл Скандинавиянын эң каардуу суугунда да аман калыш үчүн керектүү болгон азыкты таба алышат. А кээ бир учурларда өтө алыс жерди басып өтүшкө да туура келип калат. Ноябрь айында чачылып жүргөн топтор чогулушуп бир чоң үйүргө жыйналып калышат. Анан кайсыл бир учурда тим эле жогорудан бир буйрук келгендей жалпы тобу биригип кыш тоочу жайыттарды көздөй жол тартышат. Бугулар жүздөгөн жылдар мурда эле колго үйрөтүлгөн. Бирок алардын Кудай берген инстинкт сезимдери ото чөптөрү бар жерлерге ээрчитип баратат. Уюлдук чөлкөмдөгү мезгилдик ачык айырмалар астрономиялык өзгөчө кубулуштарды пайда кылат. Түндүк уюлда кышындасы түн жарым жылга созулат. Андай болгонунун себеби жердин огу күнгө белгилүү бир бурчка кышайып турат. Качан жер күндүн айланасында айланганда же түндүккө же түштүккө күн жакшы тиет. Так мына ушул мезгилдин алмашуусун шарттайт. Качан жердин огу күндөн алыстап кышайганда түндүктө кыш болот. 21 декабрга жетип калганда
uyulduk tegerekti toluk kölökö kaptap kalat. Kaçan jer doğu güngö jakın enkeygende tündük jarım şarda jay mezgili bolot. 21 iyunda büt uyulduk aymak jarkıragan jarka tolup kalat. Ошол күндөн баштап акырындык менен түнкү караңгылык түндүк уюлду көздөй каптап барып 21 декабрдагы толук басып калган абалга чейин уланып барат. Ошол күндөн баштап акырындык менен түндүк караңгылык түндүк уюлду көздөй каптап барып 21 декабрдагы толук басып калган абалга чейин уланып барат. Так мына ошол күн түндүк уюлдун Karangı tününün jetken çege. Tündük uyulda jarım jıl boyu gün görünbey turat. Uyulduk tegerekten tışkarı Norvegiyanın tündügündö al bir ele küngö toluk görünbey kalat. Andan soñ kayradan ele payda bolup kalat. Бирок анын түз тибеген нурлары да асманды жарыгыраак кылат. Жана ар күнү толук караңгылык күгү менен алмашып турат. Кийинки келүүчү күндөр жана айларда Tündükte güğüm cana karanlık öküm sürüp kalat. Uzaka sozulan karanlı tündü, asmandagı tündük jarkuro je avrora dağına görünüp kalat. Gün bolbosa da bul jerde daima karanlı bolo berbeyt. Asman açık gündörü suuka çıdamduu. Aman kalunun çeberlerine aydın jarığı da jetiştü. Oşonday janvarlardın birösü bul tülkü. Anın kurç gözleri jarık anca tibese da görüge jöndömdü. Alardın çoğun karakteri jana ötö sezimtal gözünün çel kavuktarı bar. Buğulardın gözleri de abdan özgöçö sezimtal bolot. Alardın gözleri jayındası açık gürön tüstü bolso, alemi kışındası Kararak, kök tüskü özgörüp kalat. Tüsü almaşkan uçurda tiygen jarıktın köpçülük bölügü fotoreseptorlorgo bölünöt. Kışındası karangı ele emes, abdan suukta bolot. Gündün jılulugusuz aba temperaturası turuktu daima minus 20 gradustan tömön suuk bolup turat. Buga koşumça muzdak şamaldın juuruluşu menen şart Ого бетер абдан катаал болуп калат. Зыян тартпай өсүмдүктөр менен жаныбарлар кыштан кантип аман калышат? Азыр эң башкы милдет жылуулукту үнөмдөө. Кой букалар мындайды эң жакшы билишет. Алардын дене бою чоң көрүнгөнү менен чоң эмес кулагы жана Kıska buttarı var. Mınday çaytkanda anın kölömü çoğun bolğunu minen denesinin eylegen ayantı kiçine. Munun barı jıluluktun joğoluşuna jol berbeyt. Mından sırtkarı alardın uzun, kalın cünü jana 10 cm'ye jetken terinin aldında mayı var. Mınday kalındıktağı mayları jılu jürügü jardan beret. Oşunduktan alardı kıştın kaadu borondoru кыжалат кылбайт. Буларга ушундай эң сонун дене мүчөнү албетте жаратуучу Кудай берген. Бугулар дагы суукка абдан чыдамдуу болушат. Алардын дагы калың кышкы жүндөрү өсүп чыгат. Жүндөрүнүн өзгөчөлүгү көңдөй жүндөрүндө жатат. Анысы аларды сууктан коргогон аба боштугун пайда кылат. Жылуулук камерасы менен караганда алардын териси сыртка эч кандай жылуулук бербей турганы даана көрүнүп турат. Бугунун мурду да жөнөкөй эмес. Мурдунун өзгөчө түзүлүшүнөн улам сырттан жутулуп алган аба өпкөгө киргичекти, дене боюнун температурасына чейин жылытылып анан кирет. Мурун кан менен жакшы камсыздалып турат. Жылуулук камерасынан караганда бугулар Жумоктогудай кызыл мурунду Рудольф бугусуна окшоп кетет. Алардын буттарындагы муздак кандары терисинин ички бети аркылуу келип, ички органдарына жылытылып, кайрадан жөнөтүлүп турат. Ал жылуулук алмаштыргыч катары иштейт.
Natijada butlarının tonup, denesinin üşüp kalusunan saktaydı. Buğular minus 40 gradusqa çeyinki suuqa turuştuk bir alışat. Kış aylarında tündük Skandinaviyanın büt tarafın ızgardu suuq kaptap kalat. Birok tan kaluştu, jektir biraz jılu. Kuymalardağı ağımdardın natijasında Norvegiyalı kısımdar jılı boyu muz bolup tonuşpaydı. Деңиздин суусу сейрек учурда гана 4 градустан төмөн болот. Ал тоңуш үчүн өтө эле жылуулук кылат. Абанын температурасы абдан төмөн болгонуна карабай. Атүгүл четки түндүктө да жылуу деңиз агымдары биологиялык ар түрдүүлүккө укмуштудай салымын кошот. Korgolgon bulunglarda deniz kanatuları çoğuluşat. Tongon burçlardan kök kıtandar uçup gelişti. Azırınca jarık bolup turganda alar özlerine tamak tavalışat. Деңиз кумчулдук куштар чоң тобу менен учуп жүрүшөт. Муздак жерде жашагандардын ичинен алар гана түндүк уюлда кышташат. Аларга бир күндө тоюп жеп алыш үчүн болгону 2 саат гана жетиштүү болот. Норвегиянын түндүк тарабындагы куймалардагы суулар укмуштудай табигый азык затка мол болот. Бул жерде миллиондогон селт балыктары кыштайт. Кышкы күгүмдө өркөчтүү киттер аңчылык кылып жаткан учурда бири-бири менен байланышын күчөтүү үчүн акустикалык үндөрдү чыгарышат. Алардын кээ бирлери балыктар тобун суунун бетине айдашат. Ал жерде балыктарды киттер тобунун башкы аңчысы күтүп турат. Al kayra-kayra kuyruğu menen çaap urup turat. Bul balıktardı dülöy kılıp salat. Oşondo alardı karmo jeñil bolot. Tamak aş baarına jetiştü. Örköçtü kitter tonnalagan sel balıktardı jese da alardın jalpı sanının 1% gana jeşet. Жылуу агымдардын натыйжасында Европанын түндүгүндөгү деңиздер түндүк уюлда да тоңбойт. Бирок Норвегиянын түндүк тарабынан 1000 чакырым алыстыкта жайгашкан Шпицберг аралдар тобунда андай эмес. Уюлдук түн ал жерде дээрлик 4 айга созулат. Бул жердеги шарт материктегиге караганда катаалыраак. Кыш мезгилде ак аюулар жыргап жашоосун баштайт. Мындан бөлөк бир да жаныбар ушундай шарттагы жашоо аймагына көнө албаса керек. Анын жылуу жүндөрү денесин гана эмес, буттарын да жаап турат. Ак аюунун буттары чоң, анысы карга кирип кетпөөгө өбөлгө болот. Денесиндеги калың майлары ак аюуну минус 40 градус суука да чыдамдуу кылат. Бул ак аюунун жаш эркеги түлендерге аңчылык кылат. Аңчылык кылуучу орун Шпицберг мөңгүсүнүн этегиндеги тоңуп калган деңиздин чөлкөмү. Ак аюу кышкы уйкуга кирбейт. Тескерисинче уюлдагы кышта ал кадимкидей жанданып калат. Азырынча айландада кар менен муздар жетиштүү болуп турган чакта ак аюу эч талассыз Арктиканын падышасы бойдон калат.
Түндүк уюлдагы түн суук менен караңгылыкты гана алып келбестен, ал жомоктогудай укмуштуу жаратылыштагы кубулуштарды да пайда кылат. Түндүктөгү жаркыроо же аврора деп аталган нерсе түнкү асманды сыйкырдуу көрүнүшкө айландырат. Бул өтө таң калыштуу көрүнүш, космостук феномен болуп эсептелет. Абдан кызыктуу, ал күн эсебинен пайда болот. Күн өзү көрүнбөсө да, ушундай уюлдагы укмуштуу көрүнүш үчүн керектүү. Күндүн жарыгы дайыма күндүн шамалы деп аталган зарядталган бөлүкчөлөрдүн агымын чыгарып турат. Ал бөлүкчөлөр жердин магниттик таласына жеткенде атмосфералык катмардын үстүнкү кабатынын атомдору менен кагылышат. Ошондо чагылып жаркырап көрүнөт да, натыйжада түндүк жаркыроону пайда кылат. Качан жарыгыраак болуп калганда же ай пайда болуп калганда ал кубулуш өчүп калат. Уюлдук түндөр мезгилинде күйгүмдө жаныбарларга тамак издөөгө убактысы өтө кыска болот. Бирок ошол эле учурда маскировка жашоонун негизги фактору. Түлкүнүн ак түспөл жүнү өсүп чыгат. Аппак кар басып калган жер бетинде ал курмандыгы үчүн дээрлик көрүнгүс болуп турат. Карды кышкы сууктан сактануу үчүн түлкү оролуп, тумшугун жумшак жүнүнүн арасына киргизип алат. Өзгөчө аба ырайы бузулган учурда ал ийнине кирип кетет. Ал эми арктикалык коён болсо, ал да күрөң сары түсүн ак түскө өзгөртүп алган. Коёнда дээрлик байкалгыс, түлкү аны кыймылдаган учурда гана байкашы мүмкүн. Коркунуч жогору асмандан да келип калат. Бирок бүркүт көпкө чейин аңчылык кыла албайт. Анткени күйгүмдө анын атактуу болгон курч көздөрү да жардам бере албайт. Тундуралык кекиликтин болсо, эч кемчилдиксиз маскировкасы жабынуучусу бар. Атүгүл алар оттоп жатканда да, аларды айлана чөйрөдөн айырмалоо кыйын. Жаратылыш дайым эле аңчылар тарапта эмес. Бирок маскировкасыз жашоо өтө кооптуу. Ушундай учурда норвегиялык момолой чычкан оңой колго түшмөк. Бирок анын өзүнүн жырткычтан коргонуу башкача ыкмасы бар. Норвегиялык момолой чычкандар кышындасы калың кар алдындагы туннелде жашайт. Калың кар катмары жылуулукту сактап, аларды душмандарынан да коргоп турат. Сыртта катуу борон жүрүп жатса да, майда кемирүүчүлөр эч тоскоолдуксуз азыктанып жүрүшөт. Декабрдын аягында түндүк Скандинавияда анча мынча жарык болуучу күйгүм дале болсо кыска. Түн дале болсо жерге өкүмүн жүргүзүп келе жатат. Жана аны менен кошо каардуу аба ырайы да. Бугулар бийигирээк жерлерге жылышат. Ал жердеги карды шамал учуруп, жердин бетин анча мынча ачып салат. Демек, жегенге чөп тапса болот. Бугулар Арктикада жашап кетүүнүн эң кыйын чеберлери. Анткени алар бул жакта өсүүчү катуу эңилчектерди да жей беришет. Бирок кышындасы ото чөптүн аз болушу жоготкон энергияны толуктоого жетишсиздик кылат. Ошондуктан бугуларда кышындасы денесиндеги зат алмашуусун басаңдатат. Алар баарынан да өздөрүнүн семиргендеги топтогон майларына таянышат. Көпкө созулган кыштан жайдын күндөрү жакшылап семирген бугулар гана аман эсен чыгышат.
орукчан же арыгы алсызырагына аман калуу мүмкүнчүлүгү абдан аз. Негизи каргалар түндүктөгү аман калуунун чеберлери болбосо да, алар дагы арктикалык аймакта жашайт. Каргалар бул жерде көпчүлүк учурда өлүмтүк жашайт. Бул алардын жаманатка конушунун себептеринин бири. Каргаларды көпчүлүк учурда өлүмдүн кабарчылары деп айтышат. Кышында алар көптөгөн жаныбарлардын өлүктөрүн табышат. Анткени мындай каарды суук мезгилде ар бир эле жаныбар аман кала албайт. Мындай катуу суукта эт көпкө чейин жаңы бойдон сакталып турат. Каргалар үчүн бул сый тамак. Кокустан же чакырылбаган конокторду жактырышпайт. Каргалар өз мүлктөрүн коргоп жатышат. Бүркүттөр негизинен аңчылык кылып жашайт. А эгерде издеген олжосу өлүп даяр болуп калса, ыңгайлуу эмеспи? Каргалар тоскоолду кылып жатышат. Мындай компанияда тынч тамактануу мүмкүн эмес. Расамага абдан каардуу аңчы. Түндүктүн көпкө созулган түнү Расамага үчүн өтө пайдалуу. Анткени ал караңгыда эң жакшы көрөт. Ал үнсүз жана карга кирип кетпестен тез басат. Анын бут тамандары карда баскан чокой сыңары чоң. Расамаганы каргалар коркута алышпайт. Каргаларды убакыт айдайт. Анткени алар караңгы кирип калганда эч нерсе көрө алышпайт. Ошондой болсо да Расамага эч токтобостон эт жеп жатат. Болгону 2 күндөн кийин тери менен сөөктөн бөлөк эч нерсе калган жок. Эми аны тынчыраак жерге сүйрөп барса болот. Уюлдук түн жана күндүздүн кыйынчылыктары бир эле жаныбарларды гана ылайыкташууга алып келген жок. Жалбырактуу дарактар да көпкө созулган уйкуда болушат. Алар жалбырактарын төгүп таштап, күчтөрүн тамырларына жыйнашат. Ошондо алар сууну өтө аз керек деп калышат. Тоңуп калган топурак кургак, дээрлик чөл сыяктуу. Ак коёндор жылаңач бадалдар арасынан баш панек да, азык да табышат. Азыр жерде кар калың болуп турат. Ошондуктан бою кичине коён да бадалдардын үстү жагына боюн созуп жете алат. Ак коёндорго көп деле азыктын кереги жок. Кыштан аман чыгыш үчүн бутактары менен кабыгы деле жетиштүү.
Түндүктөгү караңгы чөлкөмдө үнөмдүү жана жакшы ылайыкташкандар гана аман калышат. Буглар болсо эч күмөнсүз Скандинавиядагы шартка чыдамдуу эң кыйын чеберлер. Алар токойдун арасынан оттогонго чөп таба алышпайт. Анткени чөптөрдү кардын калың катмары жаап калган. Бирок алар эңилчектерди дарактардан табышат. Кайың өскөн токойлордо андайлар, өзгөчө мындай азыктар көп болот. Бугу жеткен жериндегилердин баарын чайнап салат. Бутактардын учтарындагы жумшак, назик болгон бүчүрлөрдү да жей берет. Бугу атүгүл карагайдын ийне жалбырактарын да эритип сиңир алат. Тамакты эритип иштетүү көп убакытка созулат. Анткени организмине катуу азыкты сиңирүү керек. Ушундай мезгилдеги дем алуу керектүү, анткени энергияны үнөмдөгө жардам берет. Бул болсо көпкө созулган кыштан аман чыгуунун негизги принциптеринин бири. Бул өсүмдүктөргө да тиешелүү. Аба температурасы 0-дон төмөн болгондон баштап, ийне жалбырактуу дарактарда өсүүсүн токтотушат. Бирок алар ийне жалбырактарын төгүшпөйт. Алардын сууну керектөөсүнүн башкача жолу бар. Ийнелеринин беттик аянты кичине. Мындан сырткары алар мом менен капталып турат. Ал эми сырткы тери катмары катуу. Дем алуучу тешиктери чуңкурда. Ошондуктан нымдуулуктун бууланып кетүүсүнөн сактайт. Клеткаларында канттын концентрациясы бир кыйла жогору. Мунусу табигый антифриз. Тоңбоочу сыңары болуп, дарак өзүнүн кышындасы тоңуп калуусуна жол бербейт. Карагайдын шактары багыштар үчүн да азык болот. Бирок ийне жалбырактар берген энергия болгону ашказанды иштетип турганга гана жетет. Кыш баарынын энергиясын жутуп салат. Кыйын чычкандар болсо, камдап койгон азыктарынын эсебинен жашайт. Ийне жалбырактуу токойлордо алар тоо бурчактарды чогултушат. Багыштарга өздөрүнө ылайыктуу тамак табыш үчүн көбүнчө узак аралыкты басууга туура келет. Тоңуп калган дарыялар аларга жол сыңары чоң аймактарды айланбай түз өтүүсүнө жардам берет. Качан уюлдук түн жеткен чегинен өткөндөн кийин күгүн барган сайын жаргыраак болуп бара берет. Норвегиянын түндүгүндөгү аралдарда дагы. Январдын орто ченинде күн горизонтко асылып туруп калат. Күгүм 6 саатка созулуп калат. Асманда ар кандай жаркыраган түстөр таң калтырат. Күн эң алгач чыкканда көпкө созулбайт. Бирок барган сайын узарып барат. Көбүнчө булуттун арасында жабылып калат.
Norvegiyanın tündük çıkış tarafı katu muz boron çapkını menen belgülü. Бирок Врангель-фьорд болуңу корголгон орун. Анын жанынан өткөн суу агымдары деңиздин тоңуп калышына мүмкүнчүлүк берди. Өрдөктөр бул жерде өздөрүнө жем издешет. Алар моллюска терип жешет. Бирок көрүүгө мүмкүнчүлүгү аз болгондуктан Моллюска табу оңой эмес. Бирок деңиздин толкуну менен кошо агып келген балырларды жана үлүлдөрдү тапса болот. Өрдөктөр моллюскаларга аңчылык кылыш үчүн кайра-кайра аңчылыкка чыгышат. Варангер-фьордто январь айынын аягында күн горизонтко bir neçe cumaga turup kaldı. Бирок дале болсо күн абдан суук. Айрыкча өтө суук болгон күндөрү деңиздин сууларынан чыккан буулар башкача бир булуттарды пайда кылат. Аларды деңиз булуттары деп аташат. Бул булуттар качан деңиз суусу менен абадагы температурасынын айырмачылыгы өтө чоң болгондо гана пайда болот. Нымдуу аба тыгыздалып, жээкке жеткенде дароо тоңуп калат. Аяз менен капталган айлана чөйрө ухмуштудай көрүнөт. Назик көрүнгөн кар кристалдар бутактарды жана кардын бетин каптап калат. Мындай ак сулуулуктун канча убакыт кармалышы аба ырайына байланыштуу болот. А аба ырайын кандай болуп кетерин четки түндүктө алдын ала айтуу мүмкүн эмес. Korgolgon kuymalarda jana Varangel bukturmalarında da jaratılıştın kaardu küçü açık denizdegidey emes. Mınday orundar ördöktördü özünü tartıp tura. Su tayız jana tınçagat. Abul bolso ördöktördün azık izdöösündö energiyasın ünömdögü öbölgö bolot. Gavan jergesine seyre gezdeşüçü ördöktördün türlörü de gelip kalat. Jaydı alar, uyuldan sırtkarkı tündük Sibir jaktan ötkörüşkön. Bul jaka kışkı kanikulda gana gelişet. Alar üçün tündük Norvegiya jılu aymak. Mından sırtkarı bul jerde azık tülük da gör. Мында моллюскалар, кирпилер жана деңиз жылдызчалары бар. Акчардактар начар аңчылар, бирок алар абдан акылдуу болушат. Алар азыр өрдөктүн ийгиликтүү аңчылыгын байкап турат. Андан соң баштайт. Өрдөктү чочутуп коркутуу бул анын азыгын уурдап кетүүнүн бир жолу. Оңой тапты эле, кайрадан эле оңой жоготуп койду. Деңиз жылдызчасы кайрадан өрдөктөрдүн өзүнө калмай болду. Чардактар дали болсо кол салып жатышат. Акыр аягында баарына жетет.
Tündüktün denizdeki molçuluk barın kamsız kılat. Tündük denizindeki molçuluk barın kamsız kılat. Fevraldın orta çeninde Varangel'de gün değerlik 8 saat boyu çıkıp durat. Birok dale bolsa ıldıyrak jakta asılıp durat. Alemi tündük tarapta, min çakırım alıstıkta turgan Spitzberg, Svalbard dep de atalgan aralda gün alıstan Arangel'e görünöt. Abarayı dale bolsa soğuk, negizinen Spitzberg'dik boğularga bul göygöy emes. Алар мындай шарттарга көнүп калышкан. Адатта алар карлардын арасынан өздөрүнө отоого мүмкүнчүлүк табышат. Бирок быйылкы жылы климаттын өзгөрүүсү алардын жашоосун оорлотуп калды. Кыштын орто ченинде жылуу болуп кеткендиктен жамгыр жаады. Натыйжада жердин бетинде калың катмарлуу муз пайда болуп калды. Эми тайгак болуп калгандыктан бугулар азыгына басып бара албай калышты. Алардын түндүктө жашоого эң сонун ылайыкташкан туяктары муз болуп калган жерде тайгаланып жатат. Алар чөбү аз, аз калуу аймактарга кетүүгө аргасыз болушту. Аман калуу барган сайын кыйын болуп баратат. Быйылкы жылы кышта алардын көпчүлүгү ачкачылыктан өлөт окшойт. Түлкүгө да көйгөй пайда болуп калды. Катып калган муз мурда казып бекитип койгон азыгын казып алууга мүмкүнчүлүк бербей жатат. Бугунун өлүмтүгү аман калууга жардамга келди. Суукта өлүмтүк эттери көпкө чейин сакталат. Ошондуктан бул эт түлкүгө көп убакытка чейин жетет. Бирок тоңуп калган этти тытып жеш оңой олтоң иш эмес. Түлкү тапканын дароо барын жеп салбайт. Ал кантип сактап коюш жолдорун жакшы билет. Мындан сырткары жакында жааган кардан улам олжосун кардын алдына жашырып койсо болот. Февраль айынын аягында Шпицберг аралынын жогору жагында күн пайда болуп калды. Gündüzgü vakit bargan sayın tez uzar paratat. Mart'tın baştalışında gündüzgü vakit 6 saatka jetip kalat. Birok alıskı tündüktü jaratılış dağı dele uzun kıştın kırında kalat. Gündün kaytıp gelişi ak ayulardagı tuup göböyü instinkt sezimlerin oygotot. Erkegi üybülö dögülörgö jakın gelip kaldı. Al mamalaktarı menen jürgön urgaçıga köptön beri göz salıp jürök. Мамалактары чоңоюп көз карандысыз жүрүгө жетишип калды.
Бирок түндүктө жашаш үчүн алар дагы көп нерселерди үйрөнүшү зарыл. Эң сонун жыт сезүү жөндөмү менен алар түлендерди жыты аркалуу табышат. Болжолорун муздун алдынан табууну да үйрөнүшөт. Оюнга алаксып калып, энесинин алдыга кетип калганын балдары байкабай калды. Акыры аягы эркеге, ургачысын азгырууга мүмкүнчүлүк тапты. Мойнунда асылып турган радио ноктого караганда, анын жылып жүрүүсү окумуштууларды да кызыктыра токшойт. Бир аздан соң энеси балдарынан бир кыйла алыс бөлүнүп калды. Эми эркеги аны жогору тоо жака айдап барат. Адатта ал жакта Шпицбергде ак аюулар жупташат. Жаш аюулар энесинин кетип калганын кыйла кеч байкап калышты. Бирок алар энесинин жытын сезип, аны ээрчип жөнөштү. Ургач аюу азырынча жупташууга даяр эмес. Эркегине андай болгону жакпай турат. Ургачысы ылдый түшүнүн эң оңой жолун тапты. Аны токтото албайсың. Ургач аюу балдары менен кайрадан табышты. Ай эркегине болсо, кыжырдануу менен чегинүүгө туура келет. Олуттуу сокку болду, бирок ал максатына жеткичекти, каалоосунан баш тартпайт. Март айында күн менен түн кайрадан бирдей узундукта болуп калат. Күн бардык жерде, уюлдук тегеректен баштап, түндүк уюлга чейин жетип калды. Карлар жана муздар бар болгонуна карабай, узакка созулган күндүзгү убакыт жаздын башталганы жөнүндө кабар берет. Айрыкча жаныбарларга. Жакынкы күндөн кийин жээктеги аскаларга кайрадан канаттуулар жыш жайгашып алышат. Ак чардактар кышты ачык деңизден өткөрүштү. Эми март айында алар жээктерге тууп көбөйүш үчүн учуп көчүп келишет. Уя салуу үчүн коопсуз жай издөө эң чоң каалоосу. Орун талашып, урушуп да калышат. Ар кимиси өзү үчүн да, урпактары үчүн да жакшы жерди каалайт эмеспи? Барынан да жаккан жерди ээлеп калуу кыйын. Бир нече күн урушуп, талашуудан кийин жеңүүчүлөр аныкталып калат. Эми келечек муунга кам көрүү учур келди. Бардык уюлдук чөлкөмдө бүтүндөй жаныбарлар жана өсүмдүктөр жай мезгилинин келүүсүнө даярданып жатышат. Акыры аягы марттын аягында уюлдук түн аягына чыгып бүтөт. Күндүн жарыгы үстөмдү кылып калды. Жакында бугулар да кышто жайыттарын таштап кетишет. Көпчүлүгү кардуу кыш мезгилинен аман эсен чыгышты.
karlar erip baştaydı. Kıştın jomoktoğday sıyqırı ayağına çıkan. Birok uyulduk tün Kudaydın ökümü menen dağı kaytıp keledi. Kıska 6 aylık vakıttan giyin al tündük uyuldan dağı jağıdan baştaladı. Oşondo Evropanın tündük tarafın kaltırbay büt barın kayradan karangı kılıp basıp kaladı.